Өзі негізі мемлекет басшысының баспасөз хатшысы мемлекеттің қызықшылығы үшін жалған айтса болады, бірақ жаңылғаш керек деп ойлаймын. Маған байланысты жаңылып қалды. Өйткені себебі мен съезде өзім талап берілгенімді жылдырған емеспін. Мен жақсы түсінемін. Өйткені себебі мен біз ағачейінелі май айында съезде біздікі елде өтті, май айында саяси кеңеш болып, саяси кеңеште талапкер бойынша анықталған болчу. Бирок ошол эле мезгилде партиянын ичинде ар кандай кырдаалдар бар болчу. Мына бүгүн сыртка чыгып аткан кырдаалдар ошол кезде башталган бир канча чагымдар бар болчу. Ал нерсени мен съезде ачык айтып коюуну туура көргөм. Ошону карап пикирим съезде чыгып мен өзүм талапкерлигимди жылдырган жокмун. Ал жерде жаңылыш айтып атат. Мен ал съезде ошол партияда кырдаал боюнча өзүмдүн позициямды билдиргем. Албетте ошондо баары биздиктүү көрүнүп, мындай ишкылык чуу менен тосуп алышкан, аны уюштургандарды да билем бүгүнкү күнгө чейин. Бирок эң негизгиси бир топ мен сыйлаган партия баштап ошол съез бүткөндөн кийин келип сиз туура кылып айттыңыз, мындай бышып жеткен маселелерди, проблемаларды айттыңыз. Сиздин ошол ачык айтканыңызга таазим кылабыз, ошол съезде келип колумду кысып кеткен. Муну алмаштырбаш керек да. Мен ал жерде ошол кездеги партиядагы кырдаал боюнча өзүмдүн позициямды билдиргем, бирок талапкерлигимди жылдырган эмесмин. Анткени себеби дагы бир баса берлей. Май айындагы саясий кеңештерде бизден кайсы талапкер чыгаарлыгы белгилүү болуп калган. Ошон үчүн дагы бир жаңылыштыкча айтып коюш керек. Ага чейин эле туура биздин партиянын ичинде партиянын саясий кеңешинин ичинде партиянын активдүү жогорку мүчөлөрүнүн ичинде маселелер айтылып келген. Атамбаев кимди колдойт деген. Анткени себеби Атамбаевдин кимди колдошу өтө маанилүү болчу. Атамбаевдин ал кездеги өлкө ичиндеги авторитетин, саясий чөйрөдөгү авторитетин, колундагы бийлигин эске алуу менен айтканда көп Атамбаевге көп нерсе байланыштуу болчу. Мына ошондой болуп келгенде мен ошол кездеги бир канча биздин партиянын мен эртең президент болуп калам деген үмүт менен жүргөндөрдүн ичине бирөөсү маселе койгон. Атамбаев бабанык менен өтө жакшы, бабаны колдойт болуш керек дегенде мен ошондо эле айттым. Февраль айында 2017-жылы Атамбаев эч качан бабаныкты же башка партиянын өкүлүн колдой албайт. Ушул 25 жылдан бери социал демократ партиянын өзү түптөп, өзү лидер болуп ушуга чейин келсе, бүгүнкү күнгө чейин социал демократиялык партия мына ошол жерде турган баарыбыз Атамбаевди колдоп, анын аркасында тиреөөчү болуп туруп келатсак, анан бизди сатып башканы колдоп кетиш эч кандай логикага туура келбейт. Ушул жерде отургандардын ичинен бирөөбүздү колдойт деген сөздү мен айткам. Мен ошол айтканым чын экенин кийин дагы кырдаалда далилдедим. Май айында Атамбаевдин тапшырмасы менен саясий кеңешти Париж кайра кайра менен талап кылып атып 17 майга уюштуруп анан ошол жерде биз бир талапкерге токтолушкан бир гана өз позициясы менен башкача позиция менен балким мен да коюшум ыктымал деген маселе менен мен чыккам. Бирок съезде чейин мен ойлонуп съезде мен өз талапкерлигимди жылдырган эмесмин. Бул жерде толгоной айым жаңылышып атат.